Всем привет, ребята! Сегодня я отвечу на два вопроса. Первый вопрос – это почему так долго не было видео. Второй вопрос – чем полезен этот канал? То есть зачем вам нужно смотреть этот канал? Биринчи суроо, эмне үчүн көп убакытка чейин видео жок? Экинчи суроо, бул каналдын пайдалуу жагы или эмне үчүн ушул каналга жазылуу жана көрүү керектиги жөнүндө айтабыз. Поехали! Первый вопрос. Почему долго не было видео? Эмне үчүн көпкө видео болгон жок? Тыныгуу. Перерывы нужны для того, чтобы посмотреть назад, увидеть свои ошибки, проанализировать, исправить и стараться улучшить. Тыныгуу эмне үчүн керек? Артка карап, кетирген каталарды байкап, аларды анализдеп, жана аларды жакшыртууга, мындан кийин ошол катаны кетирбөө үчүн аракеттенүү үчүн. Я смотрю свои старые видео, мурунку видеолорду карап туруп, я говорю, да, вот это надо было по-другому сказать, здесь я вообще не так, это вообще ужас. Да? Я смотрела свои видео и видела там, то есть я хотела улучшить, мен жакшырткым келди. И после перерывов, то есть за перерывами происходят или приходят изменения. Тыныгуудан кийин өзгөрүүлөр болот. И да, бул каналда да тыныгуу ошон үчүн керек болду. Этот канал был открыт потому, что я отвечала здесь на ваши вопросы. Силердин в основном студенттеримдин суроолоруна жооп берүү үчүн ачылган болчу. Допустим, орус тилин бат үйрөнүүгө кандай ыкмаларды колдонуу керек, акцентти кандай жоготуу керек. На такие вопросы я отвечала. Прям не так индивидуально. Суроо берди, мен жооп бердим. Мы записывали видео жаздырганын себеби, чтобы и другие могли какую-то пользу извлечь. Калгандар дагы ошол тил үйрөнүп жаткандар, ошол сураганга тартынгандар деле болушу мүмкүн. Алар үчүн деле биртке пайдалысы тийип калар деген ниетте видео тартылган болчу. Теперь на этом канале, кроме всего этого, ошол тил үйрөнүп жаткандарга берилген кеңештер, ошондон сырткары на этом канале будут видео на тему саморазвития, самопознание, мотивация, бизнес, про психологию, немножко про минимализм и, в общем, о жизни. Жашоодо керектүү болгон тармактар, я так думаю. Это для чего, ребята? Это не значит, что я знаю много или прям такая умная. Нет, это не так. Это вообще не так. Бул дегенди мен кыйын билди же көп билди эмес. Нет, это не так. Повторю еще раз. Это значит, что эти темы меня интересуют. Ушул темалар мени кызыктырат. И я делюсь с этими темами, с этими знаниями с вами. То есть, знаниями нужно делиться. Билим бөлүшүү керек. Теперь переходим на второй вопрос. Второй вопрос звучал как: чем полезен этот канал? Бул каналдын эмне үчүн силер жазылууңар керек бул каналга, эмне үчүн бул каналдын видеолорун калтырбай көрүү керек? На это есть две причины. Бул каналга жазылуу жана калтырбай көрүү үчүн эки себеп бар. Первая причина — это когда меня что-то интересует, мени бир нерсе кызыктырса, то есть как улучшить свою жизнь, жашоодо кантип жакшыртуу керек, как избавиться от привычек, от плохих привычек, жаман адаттардан кантип арылуу керек, или как надо заниматься бизнесом, или как понять человека, кишини кандай түшүнүү керек, как
эти темы, когда меня что-то интересует, bir нәрсе қызықтырса, у меня есть привычка, я собираю информацию, мен информация топтаймын, мага қызықтырған темада. Я собираю информацию из книг, из интернета, из всего, что я смогу найти, да, вот мен тапқан, таалған информация источниктерден, булактардан топтоймун. И со школы прям мектеп учурунан у меня куча конспектов. Именно ошол маалыматты, вот мага керектүү маалыматты таптым, топтодум, я записывала их в тетради. Тетрадька жазып койчумун. И когда мне нужно было это вспомнить или повторить, кайталоо керек же эстөө керек болгон учурда, я открывала тетрадьку и, да, освежала память, издегенимди кайра карап, эстеп. Это мне помогало как-то, понимаете? И мен ошол изденгендерим, мага убагында жардам берген кеңештер, жардам берген китептер, все, что полезное, мен өзүм изденип тапкан, же бир жерден уккан, же көргөн пайдалуу кеңештерди, пайдалуу маалымат, информацияны я буду записывать теперь в видео и выкладывать на канале. Мен каналга чыгарамын. Для чего? Для того, чтобы, во-первых, чтобы самой не забыть, өзүм унутуп калбас үчүн, если нужно, прям керек учурда посмотреть, вспомнить, карап эстөө үчүн. Унутуп калбаш. Вторая причина – это, если это этот совет или эта книга, ушул кеңеш же ушул китеп мага жардам берген болсо убагында, может, кому-то еще поможет, дагы бирөөгө жардам бериши мүмкүн. Если меня посмотрят где-то 10 человек, 10 киши көрсө мени, ушул видеону, не имеется в виду любые мои видео, менин видеолорумдан 10 киши көрсө, ошол 10 кишинин арасынан 3 кишиге бир пайдалуу нерсе бере алсам, если они смогли вот что-то полезное, да, вот чуть-чуть хотя бы бирке керектүү кеңеш алып өз жашоонда иштетип пайда көрсө, это хорошо. Я думаю, это хорошо. Тетрадьта жаткандан көрө хотя бы бир кишиге жардамы тийсин деген сыяктуу билимден. Потому что знаниями нужно делиться. Билим менен бөлүшүү керек. Не надо их хранить, потому что все нужно делиться. Вторая причина смотреть мои видео, видеолорумду менин каналды көрүү үчүн экинчи причина бул тил үйрөнүп жаткандар үчүн. Орус тилин үйрөнүп жаткандар үчүн. Бул орус тилин үйрөнүп жаткандар үчүн, конечно, өзүнчө кеңештер, өзүнчө орус тилинен сабактар болот. Это да. Кроме этого, андан сырткары, все мои видео выходят на 2 языках. Байкаган болсоңор, я стараюсь, конечно, эки тилде сүйлөгөнгө аракет кылам. На русском и на кыргызском, Орус тилин үйрөнөйүн деп жаткандар, үйрөнүп жаткандар, деги ошол сферадагыларга эки тилде сүйлөө, я думаю, это очень полезно. Тем более вы сами просите об этом. Орусча текст окуп, кыргызча которуп, кыргызча сүйлөп, орусча которуңуз деген сыяктуу кеңештер, сунуштар, өтүнүчтөр түшөт. Поэтому все мои знания, буюрса алган билимдерим же окуган китептеримди сиздер менен бөлүшкөндө эки тилде бөлүшүүгө аракеттенемин. Вывод, бул канал орус тилин үйрөнүп жаткандар үчүн деле пайдалуу. Жана мени кызыктырган темаларга кызыккандар же мен учураткан кыйынчылыктарды учураткандар үчүн деле видеолор пайдалуу болот деп ойлоймун. Я так думаю. Кроме того, уже у нас как бы традицияга айланып бараткан учуру, если вы смогли до конца посмотреть это видео, аягына чейин чыдап көргөн болсоңуз, комментарийге фиолетовая корова деп жазып коебуз, чтобы аягына чейин сабыры жетип көрбөгөндөр комментарийден таң калышсын, о чем это вообще. В прошлый раз мы тоже другое слово писали, и было, я думаю, что было очень прикольно. Фиолетовая корова. Это фиолетовая корова жөнүндө можно отдельную тему взять, потому что это бизнес-термин, не то что, да, фиолетовая корова
в жизни такого не бывает, да, андай ой жоқ. Но это бизнес-термин. Как-нибудь. Всем до свидания. Всем удачи. Розалар қабыл болсын. Ну, всем пока.